Салам баарыңыздарга. Кутман таң, доброе утро. Мен көрүнүп атамбы, угуп атамбы? Угуп аткан болсом, плюстарды басып коюңуздар, көрүнүп аткан болсом. Доброе, ага. Баарыңыздарга салам дагы бир жолу. Бүгүн аябай сонун актуальный тема болот. Именно вот бизнести баштап аткандар үчүн. Карама-каршылыктар, бизнестеги каршылыктар, именно вот суранган темаңыздар. Эртең менен кофени ичип алып баштайбыз анда. Ким кайсыл шаардан катып атат дейт? Катып атабы? Ой, рахмат. Катып атабы кыздар? Жигиттер катып атабы же катыбай эле жакшы эле турабы? Жазып коюңуздарчы. Угулбай атат дейт. Кирип кайра чыгыңыз. Катып аткан болсо мен башынан кирип чыгайын. Эми башка интернеттин башынан жандырайын. Катыган жокпу? Жазып койгочу, пожалуйста, лидери катып атабы, катыбай атабы, жакшы эле дейт. Значит, интернетиңизден не то? Сонун дейт. Анда эмесе баштайлы. Аты жөнүм Барат Өмүркан. Сонун дейт. Значит, сиздин өзүңүздүн телефонуңуздан же интернетиңизден болушу мүмкүн экен. Инстаграмдан, WhatsApp'тан, YouTube'дан ушинтип тапсаңыздар болот. Именно кандай карама-каршылыктар бизди күтүп турат да. Бизнес любой нерсени баштаганда бизде чоң карама-каршылыктар болот. Ошол карама-каршылыктарды жеңип билгенден кийин анан биз какой-то бир идеальный өзүбүз эңсеген, өзүбүз максат койгон результатка жетсек болот экен. Кыргызстан, Москва аябай сонун кирип атасыздар, активно, чоң рахмат. Анда эмесе баштадык. Адамдардын ою же факт да, көпчүлүк учурда мынтип айтып алышат да. Силерде мындай болбой атат, тигиндей болбой атат деген суроолоруңуздарга мындай эле сураңыздар. Бул сенин жеке оюңбу же бул сен буга фактың, доказательствоң барбы? Адамдардын жеке ою, мисалы үчүн эми жаман кабыл албаңыздар, бул мындай болушу мүмкүн. Бирөөлөр сени сен жин экенсиң же болбосо сен жинди экенсиң десе, ал эмне бир эле бирөөнүн ою да. Ал эми ал факт эмес. Понимаете? Ошондой түшүнүңүздөр. Обязательно азыр бизде көп каршылыктардын көп түрлөрү болот. Ошол каршылыктардын түрлөрүнө караңыздар. Ушул суроого обязательно биринчи сураңыздар. Фактпы бул же сенин жеке оюңбу же адамдардын оюбу дегендейчи. Ошон үчүн обязательно ушул прежде чем силерге каршылык айта турган болсо, отказ бере турган болсо, обязательно эмне эки суроого жооп алабыз. Көпчүлүк учурда именно карама-каршылыктардын 3 себеби болот. Биз мисалы үчүн бизнести предлагать эткенде, же болбосо продукцияны предлагать эткенде, бизнес мүмкүнчүлүктөрүн предлагать эткенде 3 себеп болот да. Алар отказ бергендердин себеби эмнеде? Өзүнүн жашоосун өзгөрткүсү келбеген адамдар. Ушундай адамдар да бар. Өзү, ой, менин ишим жакшы, мен өзүмдүн эле ишим эч кандай мага эмне дейт? Начальнигим урушпайт, ишим өзүмө жагат деген адамдар болушу мүмкүн. Кудайга шүгүр дегенчи. Экинчиси өзүнүн мүмкүнчүлүгүн баалай албаган. Мен буну кыла албайм. Өзүнүн мындай самооценкасы аябай түшүп кеткен, өзүн баалай албаган адамдар болот го. Ошол адамдар өзүнүн кандай эмнеге мүмкүнчүлүгү бар экен, эмне кыла алышын, кыла албашын билбейт. Алар бизде баягы подсознание деген болот го. Жок, болбойт деген мындай сомнениядан улам ушул нерсе келип чыгат да. Анан көпчүлүк учурда дагы отказ бергендердин, именно каршылык көрсөткөндөрдүн себеби бул маркетинг планды же болбосо Oriflame менен бир результатка жеткенде эмнеге жетишин билбейт. Мындай элестете албайт да.
толук маалыматы жок, түшүнө элек кандай убакта канча акча чыгат, кандай убакта андан сонун результат күтөт же болбосо адамдар жөнүндө кандай адамдар ийгиликке жетип атат, ошол жөнүндө маалыматы жок. Ошон үчүн бизде көбүнчө каршы болушу мүмкүн экен да. Ушул себептер болуп калышы мүмкүн. Ал адамды обязательно сразу эле сен жок дедиң, дальше деп кете бербестен калтырып коюңуздар, связьды үзбөңүздөр. Мисалы үчүн менин командама мындай болгондор бар да, жок болуп туруп, анан кийин бир же болбосо жазылып, анан өчүп кетип, анан кайра жазылгандар бар да. Силерде деле ошондой болушу мүмкүн. Связьды жоготпойбуз ни в коем случае. Хотя бы саламатсызбы, жакшысызбы, жүрөсүзбү деп туулган күнүн, майрамдарын куттуктап коюңуз. Бул биз үчүн аябай керек да. Именно каршылыктар менен иштөө техникасы да. Кантип иштейбиз да. Эгер мен сизге ой болбойт десем, же болбосо ой бул продукт мен билем буну, бул деген мындай дей турган болсо, дайыма эмне күлүп турат экенбиз, потому что бул ал сиздин душманыңыз эмес. Не деп сразу спор ойноштун кереги жок да. Спор ойнобойбуз. Ал сиздин келечектеги командаңыз, келечекте сиздин командаңызда болуп калышы мүмкүн. Может, сиздин бриллиантовый директоруңуз болушу мүмкүн. Баягы 3 себепти эске алабыз да. Дайыма күлүп турабыз. Биринчиси бул именно техника, кантип иштөө да, каршылык менен кантип иштөө керек. Бул аябай сонун маалымат. Бул нерсени мен даже официант болуп иштегенде акча төлөп окуганбыз да. Ушунчалык анан эч качан талашпайбыз, спор ойнобойбуз. Талашып сиз эч нерсеге жетпейсиз. Бирок ар кимдин өзүнүн жеке ою бар. Хорошо. Угуп коебуз. Үчүнчүсү вот пикирине кошулуп, ооба, эже, менде деле ушундай болгон, мен деле башында ушинтип ойлогом. Бирок деп туруп анан өзүңүздүн оюңузду айтып кетишиңиз мүмкүн да. Мисалы үчүн бул жерде мен эмнени мисалга келтирсем болот. Ой, мен билем, мен мурун жазылгам десе, деп күлүп, кандай болду эле эже, кимге жазылдыңыз эле, кайсы уровеньге чыктыңыз, эмне иш кылдыңыз, кантип, кайсы результатка жеттиңиз, саттыңызбы же адам жоголттуңузбу, канча адам жоголттуңуз деп мындай ачыш керек да адамды. Открытый суроолорду, ачык суроолорду бересиз да. Жок, ооба деген жооп бербей турган ачык суроолорду берген сайын ал адам ачылып эмне өзүнүн каршылыгын айла жок, андай жылуу сүйлөсөң жылан ийинен чыгыптыр дегендей жылуу сүйлөй бериңиз. Анан мындай Oriflame мындай модадан калган десе, ооба эже, Oriflame модадан калышы мүмкүн деп угуп кое бериңиз да. Анан кийин акырында бирок ооба калышы мүмкүн. 1967-жылы түзүлгөн. Бирок деп туруп анан кийин улантып кетсеңиз болот. Бул сиз үчүн өтө сонун. Эгерде телефондон кирип аткан болсоңуз, скриншот кылып алсаңыз болот. Бул нерсени только китептерден же тренингтерден окуп алышыңыздар мүмкүн. Же биздин вебинарлардан. Эми бизде кандай каршылыктар болот да? Көбүнчө айтат, менин убактым жок. Суроо беребиз, эмнеге убактыңыз бар эже? Корейский сериал көргөнү, турецкий сериал көргөнү, же жөн эле барып бирөөлөр менен ушак айтышканыбы? Да, бизде көпчүлүк убактын даже баалабайт да. Качан убактыңыз болот? Канча жаштасыз азыр? Качан убактыңыз болот? Канча жашайбыз дагы эже, же болбосо байке да. Именно азыр интернет менен эле бир эле адам менен мынтип баарлашып 5 саат, 2 саат убактыңызды кетиргенден көрө интернеттен 5-6 адамга одновременно WhatsApp'тан голосовой жөнөтүп койсоңуз, сиздин убактыңыз үнөмдөлөт да. Графигиңиз кандай? Эмнеге убактыңыз жок? Көпчүлүк бул убакта, мисалы үчүн, сиз жумушуңуз менен айкалыштырып, графигиңиз бизде свободный дейби, свободный график менен баштасаңыздар болот. Точнее, башка жумушуңуз менен, башка жумушта иштеп атып деле, выходноюңузда же болбосо выходноюңузду көбүрөөк кылып туруп, Oriflame'ге 3-4 саат бир күндө убактыңызды бөлө турган болсоңуз, обязательно сизде результаттар болот. Сизде ушундай отказ берип аткан адамдар болсо, мына жерге бирлерди коюп чыгабыз. Бул биздин биринчи отказдарыбыздын бири. Сиздерде дагы ушундай отказ берип атышабы же бардыгы эле идеальный, макул болуптур деп атышабы? Баары эле сонун иштеп атат окшойт. Эч ким эч нерсе дебейт го, Силерде да каршылыктар болуп атабы, жигиттер, кыздар? Макул. Кийинкисине өтөбүз.
элдин баары эле Oriflame'де менин таанышым жок дегенге окшош. Дагы бул каршылыктардын бири да. Элдин баары Oriflame'де, конечно, Oriflame ушундай сонун маркетинг берип атса, 15% чыксаң, чет мамлекетке чыгып аткан болсоң да, Oriflame'де баары келет да, потому что мындай мүмкүнчүлүк эч бир компанияда жок, мындай акчалар эч бир компанияда жок, мындай качество эч бир компанияда жок. Акчасыз баштап аткан болсоң, почему бы баары болуш керек да Oriflame'де. Бирок анын деле ичинен эмне иштей алганы болот, иштей албаганы болот, просто жазылып койгону болот, просто өзү үчүн алып койгону болот. Мисалы үчүн жанагы менин убактым жок дегенге мен ой, кечиресиздер, менин слайдым. Менин убактым жок дегенге мен мимоз эжемди мисал келтирсем болот да. 4 ай эмне аркасынан калып турбай мимоз эжемдин спонсору азыр жок, ал эже кечке чакырган. Барып коюңузчу мимоз эже, барып коюңузчу, ой койчу, менин убактым жок деп жүрүп, 4 ай ошол кыз добился да, кечке сүйлөп, айтып же айланайын көңүл үчүн деп туруп келип жазылып койгон да. Силерде деле ошондой, өзүңүздөрдө деле ошондой болушу мүмкүн. Силер деле башында ошентип айтышыңыздар мүмкүн. Элдин баары Oriflame'де, анан менин таанышым жок деп. Кече жакында эле бизде Кыргызстандан келип эле, мисалы үчүн Айчироктун командасында Тахминда деген кыз 3 каталогдо 15%ке чыкты да. 3 каталогдо. Таанышы жок. Представляете, метрону билбейт. Бирок 3 каталогдо 15%ке чыкты. Эмнеге таанышыңыз жок боло турган болсо, тууган уруктарыңыз бар. Метродо таанышыңыз жаңы адамдар менен дагы издей турган болсоң чыгат да. Биздин кыргыздарда эмне, мен дайыма эле айтам да, бул биз тууганчыл калкпыз. Дайыма эле эмне туугандарыбыз аябай көп, ошон үчүн постоянно бирөө менен сүйлөшүп, жакшы сүйлөшүп келсең эле эмне тууганчыл кыласың го, ошондой эле да. Элдин баары Oriflame'де дегенге суроого жооп бердим да. Элдин баары Oriflame'де десе, канча адам бар жер жүзүндө? Бир күндө Кыргызстандан, эми бул Россиядагылар үчүн, мисалы үчүн, бир күндө Кыргызстандан канча адам, канча самолет келет, канча поезд келет, канча такси келет, канча кетет да. Канча адам 14 жашка чыгат бүгүн, регистрация кылсаңыздар болот, канча адам жок болот и так далее да. Канча таанышыңыз бул бизнесте? Мен баарына эле айттым, баары эле көнбөйт десе, канча таанышыңыз бул бизнесте? Билбейм, бирөө жазылды эле анан деп, даже толук жооп бере албайт да, факт жок. Жөн эле мнениясы. Анан ушул суроолорго дагы ушинтип жооп берсеңиздер болот, ушул именно каршылыктарга. Ушундай каршылыктар болуп аткан болсо, экилерди коебуз, да? Кийинки каршылык бул пирамида, лохотрон. Ой, бул алдап кетет, мен алданып калганмын. Менин таанышым алданып калган. Бул деген пирамидада, бул деген лохотронда акча берип баарыңар эле бир көрсүңөр дейт. Анан кайсы таанышыңыз кайсы компанияда алданып калды десем, неважно, баарыңар бир көрсүңөр дейт да. Өткөндө жакында эле бир байке ушинтип айтат. Пирамида менен MLM компания, сетевой компаниянын айырмасын көпчүлүк адамдар билбейт. Пирамида компаниялар бардыгы эле мынтип айтышат. Бул деген сетевой маркетинг депчи. Мисалы үчүн, азыр эле мына Save бизнести ала турган болсок, ал сетевой маркетингке кирбейт. Бирок аны аябай реклама кылып атат, сетевой маркетинг деп. Эгерде сизге бир компания предлагать эте турган болсо, ойлонуп көрүңүз, канча акча менен кирип атасыз. Математикалык эле эсептеп көрүңүз да. Мен мисалы үчүн, мен математиканы жакшы билгеним үчүнбү, билбейм, же мен Oriflame'ге биринчи келип алганым үчүнбү, мындай компаниялар жөнүндө угам, бирок бара элекмин. Же болбосо Qnot деген да, азыр LNS эми толтура. Канча акча менен берип киресиң, үстүңдөгү эле адам иштеп калат. Мисалы үчүн, Эко 20 миңден берсе, сен 20 миң берсең, 60 миң, сага 4 миң рубль сом берилет дейт. Сиз 60 миң берип атканда, сиз 4 миң сом алып атасыз. Эч кандай товар алганыңыз жок. Эч кандай мамлекетке каттоо жок. Эч кандай счет ачкан жоксуз. Жөн эле алдыңыз. Эртең бар, бүгүн жок. Кандай жөн эле бир адам колунан алып коюшуңуз мүмкүн. И то не вариант да.
чын эле алдыңызбы, албадыңызбы? Бир адам өткөндө кече Чачка эже айтып атты, 2 миллион акчасын киргизиптир. Ошого окшогон бир компания. Поэтому пирамида деген ал сиз акча менен киргизесиз, бир эле адам, үстүндөгү адам эмне акчаны жейт. Аркадагы адамдар уже адам таппай калганда аларга акча тийбейт. Арифлеймде мисалы үчүн маркетингке совсем башка. Менден кийин келип деле мисалы үчүн уже Улкан эже золотой директор. Улкан эже менин аркамдагы лидер. Же болбосо Элбан эже, Мимоз эжем, апам бардыгы биринин аркасынан бири жазылат. Бардыгы сапфировый директор, бардыгынын доходу бирдей. Рахманова Шахноза, ал бриллиантовый директор. Ал мисалы үчүн Элбан эженин түбүндө жазылган менен Элбан эжеден көп доход алат. Поэтому мындай караңыздар да, карап салыштырып көрүңүздөр. MLM деген эмне? Маркетинг планын обязательно мамлекетке катталганбы, акчаны кантип аласыңар? Обязательно карап туруп, андан кийин ишти баштасаңар болот. Арифлеймде мисалы үчүн канча адамдар ийгиликке жетип атат. Сиздин эле жардашыңыз, сизден 1-2 жаш чоң, 1-2 жаш кичине. Даже мисалы үчүн жалгыз бой энелер да результатка жетип атат, үйлөрүн алмаштырып атат, үй алып атат. Москвадан мисалы үчүн биздин спонсорубуз Элбан эже үй алды да. Москвадан үй алды. Мимоз эжем Бишкектен үй алды. Эгерде Арифлеймде чында бакча жок болсо, эгер лохотрон обман болсо, 8 жыл менин апам, өзүмдүн эле апам каяктан эмнеге иштемек да, тем более апамдын 5 баласы бар. Просто мындай факт менен мненияны дагы эле айтам, факт это или сенин жеке оюңбу деген суроону беребиз, эгер адамдар бизге каршы болсо. Кийинкиси продукциясы жакпайт. Ушундай возражениялар болобу? Ушундай возражениялар болсо 3-4 коебуз. Давайте. Продукциясы жакпайт, мен косметика колдонбойм, менин аллергиям бар дегендер барбы? Жок окшойт да бизде. Баары компаниянын продукциясын жактырып эле сразу иштеп калат окшойт. Сизге эмне жагат? Дагы ачык суроолорду беребиз. Эмне колдоносуз? Туура колдоносузбу? Мисалы үчүн өткөндө бир кызды мен Екатеринбургдан жаздыра турган болсом, жаздырсам, ал кыз болсо Айзат деген кыз. Гель для умывания менен тоник албады, гель для умывания, ночной крем, дневной крем алды. Ал гель для умывания менен жуубай эле жөн эле арчып жүрүптүр. Анан эже менин бетим кызара баштады. Эмне кызара баштады? Кантип колдонуп атасың десем, ватный диск менен арчып атам дейт. Ал жууш керек го десем, кечирип коесуз. Кечирип коесуз дейт да, деп атат да. Анан кийин башынан колдонуп көрдү, жакты. Сонун экен. Рахмат, мен билбей колдонуп алыптым, туура эмес колдонуп алыптым депчи. Адамдар өзү билбейт. Биздин кыргыздар тем более мисалы үчүн бетке нормальный уходду билбейт. Биздикилердин бети сыворотка деген каяка колдонуш керек, качан колдонуш керек, ночной крем обязательно коюш керекпи, маска коюш керекпи, скраб деген эмне, скрабты канча жолу коюш керек дегенди билбейт. Анан биздин өмүр бою бетибизге эч нерсе коюлбаса, андан кийин эле сразу 25+ту коюп кетсек, чочуп кетет бетибиз. Эмне эле болуп кетти бул жерде депчи. Чочуп кеткендер болгон да, биздин командада эле, биздин эле ичибизде да. Чочуйт да, потому что бизде андай правильный же болсо правильный деме, же болсо мындай эме болгон эмес, уход болгон эмес. Ошон үчүн бизде эмне дене тери көнүш керек ошол нерсеге, ошол продукцияга, анан кийин результат болот. Бир жумадан кийин сонун результаттар болду. Мисалы үчүн менин бетим сонун көрүнүп атабы? Мен Арифлейм колдоном 4 жылдан бери, эч нерсе болбой эле, бетим жапжашнакай, өзүмө жагат. Мисалы үчүн мени 29 жашка чыкты деп эч ким айтпайт. Тамаша. Эмне колдоносуз? Туура колдоносузбу деген суроо берили. Анан кийин мен косметика колдонбойм десе, Арифлеймде не только косметикалар бар, бардык жаштагы аялдарга, эркек кишилерге, жаш балдарга 1500 түрдүү ассортимент продукциясы бар. Анан Арифлеймде не только косметика бар, витаминдер бар. Мисалы үчүн постоянно эле косметика алып жүрө бербейсиз да личный балыңызга.
мен мисалы үчүн постоянно 100-130 баллма wellness продукцияларын алам. Бизде лидерлердин баардыгы ошондой 100-130 даже 190 баллга чейин 190 баллга чейин wellness витаминдерин алабыз. Ал түгөнөт. Кийинки каталогду алып колдонсок болот. А башка жерден деле ошону алмакпыз. Зато биз ошону 200 баллды алганыбыз үчүн бизге компания товар оборотубуздан жакшы акчалар төлөп берет. Биз аны и так эле башка жерден алмакпыз, башка магазинден алмакпыз. Ошон үчүн обязательно кайсы продукциясы жакпайт эже. Ой, мынтип айтат кээ бирлерчи. Билбейм, иши кылып, баарын бир көрсүн, баягы эле. Өткөндө мага бир туш жакпайт деп бир эже. Анан кайсы туш эже десем, мына тушту. Карасам ал совсем башка компанияныкы экен да. Эже бул Oriflame эмес. Баарын бир көрсүн го дейт да. Коюп көрүңүз тушту. Жакпаса айтыңыз. Мисалы үчүн Oriflame ар бир продукциясын кылдаттык менен карайт. Собственный производитель өзү иштеп чыгаруучу, өзүнүн продукциясын өзү иштеп чыгарат. Башка компанияларга окшоп мындай заказ берип башка жерлерден чыгартпайт. Бардык продукциясын өзүн чыгартат. 100% исследовательский, 100дөн ашык профессорлор иштейт. Исследование кылат. Бир эле мисалы үчүн Novage кремин 5-8 жыл изилдеп чыгарат. Биз аны сразу кече ойлоп таап эле бүгүн биздин колубузга берип койгон жок да. Настолько кылдаттык менен бардык нерсеге карайт. Анан кийин биз мындай коюп атканда дагы канчадан эмгеги деп туруп туура койсок, мисалы үчүн биздикилер көпчүлүгү косметика менен жатып алат. Ошондойлор барбы кыздардын ичинде? Зээригебиз. Ошондойлор болсо плюс коебуз. Мен деле иногда унутуп калам. Ночной крем койбойбуз. Дневной крем менен эле жүрөрүбүз. Анан кийин дневной крем это защитный реакция берет. А ночной крем бизде эмне кылат? Питательный. Биз кожабыз питаться этпей эле защита менен жүрө берет. Анан кийин туура эмес колдонгонубуз билинип калат. Ошон үчүн обязательно бизде клинически доказано запатентованный продукциялар, жөн эле тип эле кече бүгүн ойлоп чыгарып калган продукция эмес. Прежде чем кому-то предлагать, силер обязательно өткөндө мен айткан продукция жөнүндө жакшы билиңиздер. Кандай кимге кетет, кандай кожага кетет, канча жашка кетет, кандай тип кожага кетет, ошону обязательно карап алыңыздар. Анан мындай нерсе эмне болбойт. Косметика колдонбосоң, пожалуйста, wellness колдон. Косметика колдонбосоң, тебе решать. Если колдонбосоң, анда сен кантип бирөөлөргө айта аласың? Косметика эмес, крем кой, ал косметикага кирбейт. Wellness витамин ич, бирөөлөргө рекомендация кылышың керек да. Сен өзүң колдонбосоң, сен өзүң магазинден өзүң албасаң, анда кандай сенин аркаңдагы адамдар сага ишенип келет да. Андан кийинки каршылык Oriflame'де акча жок. Модадан калган. Көп бул жерде мен азыр ар бирине жооп берип кетейин. Модадан калган деш мүмкүн. Конечно, модадан калган деп баягы эле согласие болобуз. Бирок 1967-жылы түзүлгөн. Кайсы компания уже 50, мисалы үчүн 5 жашка чыккан компанияга, 5ке чыккан балага ишенесиң же 50дөн ашкан кишиге ишенесиңби деген суроону беришиңиз керек. Компания уже 68 мамлекетте иштейт. Бул кече бүгүн түзүлүп калган компания эмес. Акча жок, Oriflame'де акча жок дегенге мен толтура лидерлерди айта алам да. Баягы эле айткан Элбаны же Виалды. Мисалы үчүн менин апам азыр 10 айдан бери Кыргызстанда. Эгер Кыргызстанда эмнерде Назгүл Жамурчиева подтвердит, үйдө эле Кыргызстанда эч кандай иш жерде иштебейт, 12 саат бир жерге барып иштебейт. Ар каталог сайын кечээ каталогдо чыккан акчасы 96 000 канча рубль болуптур. Элестетиңиздер, эгерде эч кандай акча жок, мен эсептеп чыктым. 21 февралда 404 000 чыгыптыр. Элестет, 404 000 бул $4,000 премиясы менен 126 000 бул бир каталогдо чыккан акчасы. Кийинкиси 102 000 чыгыптыр. 102 886 рубль, точносын билбейм. Кийинкиси 82 000, кийинкиси 96 000. 4 каталогдо 3 айда общий апамдын акчасы 700 000ге жакын. Эгерде Oriflame'де жок болсо, азыр апам үй бүтүрүп атат да. Каяктан эч кандай башка кирешебиз жок. Биздин мен го эми башка семьямын да, апамдын эч кандай башка кирешеси жок. Акчасын алам, российский гражданство болгон үчүн мен ал жака салып берем.
кеңири басып, кеңири жүрөт, эч кимден карыз албайт, стройка жүрүп атат, башка эмне кирешебиз жок. Просто поймите, да, акча жок болсо, азыр мисалы үчүн менин эжем бу жерде жок, машина алам деп ГИБДД да экзамен тапшырып жүрөт. Анан бриллиантовый директор болот, машина в подарок алат. И плюс мне үй алып атат, уже Бишкектен 2 квартира. Элбан эже Москвадан квартира алды. Уже канча жылдан бери иштеп атат. Эгерде 8 жылдан бери апам иштебейт болчу, акча жок болгондо. Мен 4 жылдан бери иштебейт болчу, месиле семья багыш керек, үй бүлөң бар, бир туугандарың бар, ата энең бар, кайнына кайнатаң бар, бала чагаң бар дегенде да, Арифемде акча жок болсо, бу жерде акча аябай көп. Но вам решать, кайсы акчаны алышыңарды. Модадан калган. Арифем модадан калбайт. Самый трендовый, самый мощный продукцияларды, самый сонун аксессуарларды каяктан, мисалы үчүн кийинки каталогдо жанагы мындай эмнерге эмне барсетка. Ал бардыгы тагып жүрөт, Арифемдагы эмне уже чыгарып койду. Вообще мындай трендовый сонун сөздөрдү айтат. Менин балам бар. Балаң болгон үчүн сен бул бизнести кылышың керек. Мен өзүмдүн эле командамдагы чачка эжени айтам. 2 айлык баласы менен келип, 4 айда старший менеджер уровеньге чыгып, 2 переход менен, 2 коляска менен өзү переходдон колясканы көтөрүп чыгып, ушинтип отуруп, 4 айда старший менеджер болгон. Азыр открытый квалификация золотого директора. 2 жолу саякатка барып келди. Мына эртең 12-синде уже командасы менен 5 адам болуп кетип атат. Это тоже вам решать, да? Балаңыз бар, значит, сиз кылышыңыз керек. Мен балам бар да, мен үйдө отурам да, анан үйдө отуруп калыңыз интернеттен. Почему бы нет, да? Мен орусча билбейм дейт. Ушундай бир кыз айтканда ушул сөздү. Силерге ушундай айтканбы, айтканыңызбы билбейм. Мен аябай күлгөм да, мен сага кайсы тилде сүйлөп атам деп, кыргызча дейт. Зачем орусчаны кереги бар? Биз өзүбүздүн жердештерибизди, өзбек туугандарыбызды, тажик туугандарыбызды өзүбүз кыргызча сүйлөп аткан болсок, орусчанын бизге кереги жок. Мен сиздерге кайсы тилде сүйлөп атам? Кыргызча, өзүм эне тилимде сүйлөп атам. Бул бизнес настолько ушундай сонун бизнес. Орус Москвада, спортивный офисте, центр Москвада мен кыргызча эле сүйлөп эле презентация, эч ким мисалы үчүн орусча сүйлөгөн, орусча билесиңби, билбейсиңби деп ишке албайт бизде. Орусча билбесең андан жакшы. 7 классты бүткөн болсоң мындан жакшы, чачка эже это я деп атат. Мисалы үчүн окуу жайды бүтүштүн кереги жок. Мен окуу жайды бүткөн эмесмин. Высшее образованием жок, айтпайм силерге. Мен командамдагы золотой директор Уканженин деле высшее образованиясы жок. Золотой директор Жумагүл Садык кызын деле, ал деле мектепти бүткөн эмес, Уканже деле бүткөн эмес. Просто ал өзүңүздүн желанияңыздан зависит этет да. Бу жерде высшее образованиянын кереги жок. Высшее образование Арифемде силер аласыңар, высшее образование. Сизде сүйлөй албайм дейт. Мен вообще сүйлөй албакчымын. Вообще сүйлөй алчу эмесмин. Мен даже апам жанында отурганда телефондо сүйлөшкөндө уялып, жана билет спортивныйда бар. Бурчек бар бизде. 2 этаждан 1 этажга түшкөн, ошол жерге барып сүйлөшүп келип, анын жанында отурушумда ушунчалык мындай самооценкам ниже болуп түшүп кеткен да, өзүмдү мындай эме кыла албайт болчумун да. Мен азыр ушинтип сүйлөп калганым бул канча презентация билесиздер, мен 1000 2000 деген презентация өтөдүм. Анан өзүм, эгер силер постоянно Арифемден нормальный акча алсаңар, жөн эле сүйлөп каласыңар. Это силердин эмне акча алганыңардан зависит этет. Анан силердин жгучий желанияңардан зависит. Эгерде силер 70 000 100 000 айлык алгыңар келсе, же болбосо 200 000 айлык алгыңар келсе, придется сүйлөш керек. Мой род начинается с меня. Менин оозум менден башталат. То есть силер өзүңөрдүн бизнесиңерди, өзүңөр колдонгон крем жөнүндө, өзүңөрдүн командаңар жөнүндө постоянно сүйлөй турган болсоңор, мой род, мой магазин деп айтат да. Эмне? Сүйлөсөңөр акча аласыңар, сүйлөсөңөр простите, акча албайсыңар. Анда сүйлөй деп эч нерсе колдонбой өтүп кеткиле да. Акчам жок. Акчанын кереги жок. Эгерде дагы эле мен мисалы үчүн чачка эжени айтайын, азыр мен ошол эле оюма келет. Же болбосо менин командамда азыр 18% Бекзада деген эже бар. Акчасы болгондо, биз акчабыз болгондо вообще Москвага келбейт болчук. Акчабыз жок болгондуктан Москвага келебиз. Миллионуң болсо, мен акчам жок да деп алат презентация өткөндө кейбир адамдар.
Очень хорошо. Давай заказ алып, плюс менен башта. Акчанын кереги жок бул жерде. Сен миллион берип кирбейсиң, 10 миң берип кирбейсиң, 20 миң берип кирбейсиң. Единственный бизнес бүгүн күндөн баштап келип эле ишке кирдиңби, мисалы үчүн регистрация кылдың, каталогду алып, сразу заказ чогултуп кел, ошону плюстан баштайсың. Сага уже 20% чөнтөгүндө калып атат да. Акчанын кереги жок бул жерде. Мен сата албайм. Мен вообще сата албайм. Чын айтайын, мен вообще сата албайм. Сатыштын кереги жок. Эгер саткан болсо, менин командамдын товар обороту примерно каждый каталог 2 миллионго жакын болот. А мен 2 миллионго кантип сатмакмын? Силер көпчүлүгү ушинтип ойлойт да. Сатыш керек да бул жерде. Сатыштын кереги жок. Мен өзүмдүн семьям үчүн алат, менин командамда адамдар өзүнүн семьясы үчүн алат, өзү үчүн алат, өзүнүн балдары үчүн алат, витаминдерди алат. Кааласа саткандар бар, пожалуйста, мен аларды эч нерсе дебейм, сата бергиле. Колуңардан келсе саткыла, почему бы нет? Ал деле эмне чөнтөгүңөргө кошумча акча. Все, что вы делаете, это вот сразу келбейт, ал опыттан келет. Бир жумушка киргенде деле обязательно стажировкадан өтөсүңөр. 3 күн, 4 күн, анан 4 ай, 3 ай болот. Стажировкадан өткөндөн кийин анан башкача эмне кичине акчаларга акча кошуп төлөп берет. Жоксо определенный убакыт берет. Ул канча айтат, мен орусча билбейт элем депчи. Азыр канча сонун сүйлөп калган орусча. Иштеш керек, чуркаш керек дейт. Айткач, каерде жөн эле отурганыңар үчүн акча төлөп берет. Арифемде да иштеш керек. Башка жерде 12 саат иштесеңер, эртең уктап-суктап, убакытты кетирип иштеп келсеңер, Арифемде уктасаңар акча төлөп бербейт. Обязательно иштеш керек. Иштегенсе, любой. Азыр мисалы үчүн официант болуп иштегем. Мен Арифемге сразу келген эмесмин. Официант болуп иштегем. Ушунчалык чуркашым керек, ушунчалык керек. Бир адам хотя бы 100 рубль чай үйүп ташташ үчүн. Кайсыл жерде уборкада иштегендер бар, мына жерде повар болуп иштегендер бар. Макдональдсте иштегендер бар, KFC'де иштегендер бар. Жөн эле отуруп, жөн эле кассаны эле мынтип чийгиле отура бергениңер үчүн акча төлөп береби? Нет. Обязательно любой жерде, бардык жерде иштеш керек. Арифемде деле, бирок иштегениңиздер үчүн силерге вообще башкача сонун мүмкүнчүлүктөр бар бул жерде. Апам каршы, күйөөм каршы дегендерге ушундай ушундай каршылыктар болсо керек көбүндө. Мен апам каршы болгон эмес, мен апам бул бизнеске чакырган, мен бирок күйөөм каршы болгон. Апам каршы, акам каршы дегендерге докажите сначала себе. Мен мисалы үчүн күйөөм аябай каршы болгон. Бардыгы билет, мен күйөөм каршы болгон. Улкан эженин күйөөсү каршы болгон, Чачка эженин күйөөсү каршы болгон. Биз апама каршы болгонбуз концеде. Мен өзүм апама каршы болгон, конце концов, дагы кимде кандай каршылыктар болгон. Анан мен просто күйөөмө договор түзгөм. Мен сага, потому что мен сага мынча айда ушунча акча төлөп келем дедим. Алып келем Арифемден. Эгерде мен ошону алып келе албасам, мен Арифемде иштейм дедим. Договор түзүп алгам. Майдан январга чейин иштедим. Биринчи өзүмө ушул жерде ушунча акча барбы деген өзүмө суроо бердим, өзүм иштей аламбы деген өзүмө доказать этишим керек болду. Кийинкиси жолдошума доказать этишим керек болду. Ооба, мен 324 миң акча иштедим. 324 миң акча, 300 миңдин ордуна 334 миң акча иштедим. Снимать еттим, бердим. Все, он молчит. Канча жолу чет мамлекеттерге бардым, учукпай эле макул бара бер дейт. Же болбосо мен да барам дейт. Мага да аткар дейт. Айла жок, аткарсын. То есть силерге каршы болсо жакшы, значит силер доказать этишиңер керек. Эч ким каршы болбойсочу, силер иштебейсиңер. Я вам гарантирую. Анда силер коробканын ичинде комфортко чыга аласыңар дагы. Тебе иштебей кой, жаным, жата бер. Эмне кыласың иштеп, балаңы кара десе, же болбосо эмне кыласың, жаның кыйнап, өзүң ишиңди кыла бер десе, жага түшөт да, иштебейбиз анда. Эч жерде иштебейбиз. Арифемде да иштебейбиз. Ал жакта бул жактан бир результатка жетиш үчүн обязательно биринчи өзүңөргө докажите, на что вы способны, на что. Готовы ли вы? Бул каршылыктар ничего, булар эми башында каршы болгондор. Эгер ушул каршылыктардан өтсөңөр, андан кийин бир результат болот. Жолдошуңуз каршы болсо, менин да жолдошум каршы болгон. Азыр мен чет мамлекеттерге барат, унчукпайт. Знайт, Кыргызстанда жүрсөм деле мага акча салбайт. Арифем акчам бар болду. Анан Кыргызстанда жүрсөм деле келсем, кана акчаң, айлыгың канча болду дейт да, ушундай да. Он уже знает.
Поэтому көрсөткүлө, эгер каршы болбой атат деп жүрөрсүңөр, анда значит вы не хотите расти, вы не хотите зарабатывать деньги. Мисалы үчүн чачка эже доказать эткен күйөөсүнө, Улкан эже доказать эткен күйөөсүнө. Мен мына жерден көпчүлүгүн азыр тааныбай атам. Мисалы үчүн Алинага деле ата энелери каршы болгон болуш керек. Я не знаю, может быть да, эсимден чыгып атат. Айзатка деле каршы болгон, Бекага билбейм каршы болгон эмеспи, потому что просто Беканын апасы дагы атасы дагы баардыгы Алифемде болгон үчүн баардыгы каршы болот. Сразу ой, давай скатертью дорога дебейт эч ким. Поэтому эмне просто кыймылдайсыздар. Ушул каршылыктар болбосо силер иштебейсиңер, я вам гарантирую. Не хотите расти, не хотите зарабатывать деньги, ушул каршылыктарга сыгынып кала бересиңер. Баягы эле 3 нерсени. Бул сенин жеке оюңбу же фактпы? Кандай фактың бар? Кандай эмне? Чёткий. Мен бир тууганым иштеп, анан деп айтат да. Кайсы тууганың иштеп? Банкрот болуптур десе, канча сомго банкрот болуптур? Же болбосо кандай каршылыктар болот? Кандай каршылыктар болот эле, мен эсимен чыгып атат. Мен болгон эстегенди жаздым да азыр. Эгер баардыгы каршы болбой турган болсо, анда биз иштебейбиз. Чындап. Мен эгер күйөөм ошончо каршы болбогондо, мен 1,5 жылда золотой директор болбойт болчумун. Потому что это мне надо было ему и өзүмө доказать этким келген, и күйөөмө доказать этким келген. Поэтому давайте анда суроолорго өтөбүз. Менин слайдым бүтүп калды, бүттү. Кандай кимде дагы кандай каршылыктар болуп атат, кандай суроолор болуп атат? Давайте суроолор менен бир сыра жооп берип кетейин. Баары сонун окшойт, Лидерлер, силерде дагы баары сонун окшойт. Кимде кандай каршылыктар болуп атат? Девочки, мальчики. Ооба. Ариф, андан көрө эми деп айт. Беканын сөзү бар. Укам нормально иш таап иштебейсиңби? Ушуям ишпи дегенде. Бул сонун иш. Ооба, согласен болула. Ооба, ушундай ненормальный иш, ненормальный нерселерди кыласың, ненормальный акчаларды аласың. Туурабы? Мына жерде Алина жазат. Нормальный иш таап эле иштебейсиңби деп айткан депчи. Ооба. Нормальный иш таап эле иштебейсиңби деп каршы болушат да, андан кийин акча түшкөндөн кийин молодец, бул каталог дагы көбүрөөк акчага иште деп калышат дейт. Азыр ата энелер ошентип экен, Алина молодцы. Алдайт деген каршылыктар болот дейт. Мына жерде сенин миллионуң барбы, мен сени алдап калгыдай деген. Мен көбүн айттым да, кандай оюң бар Эльфрем жөнүндө, эмне билесиң сен? Бул жерде алдайт да дейт да. Миллионуң барбы же 100 миң барбы десем, жок дейт. Эмнени алдап коеюн, сен миллионер белең, мен сени алдап алгыдай десем, анан күлүп калышат да. Вот вам ответ. Мен бетке 35+, экологендин жаңысын коем. Менде баардык кремдер бар, мен баардыгын эле кое берем. Жана дак кетиргенди коем. Кайсыны коем? Иш кылып 25+ту коем. Азыр болсо 30+ту коюп атам. Аябай сонун экен, мага жакты, прям вообще супер экен. Сиять атат, мен өзүмдүн кожам өзүмө дагы суктанып кетти деп эле. Мен Нора эженин командасындамын, жаңы кирдим Арифемге. Адам кантип табышты билбей жатам дейт. Адамды кантип табыш боюнча бизде вебинар болот. Обязательно Жазгүл Жамгырчиева Кочкор атадан экен. Менин командамда экенсиңер, силер да менин командамдасыңар. Адамдарды кантип табуу боюнча биз атайын вебинар өтөбүз. Каждый день эртең менен саат 8-де московский саат менен, Кыргызстанда 11 болот, кечки саат 10-до катышыңыздар. Да, кимде кандай каршылыктар бар? Баарында каршылыктар жок окшойт, Вообще молодцы. Күлкүлүү каршылыктар бар эле го, жазып койбойсуңар лидерлер. Ошолорго жооп берели. Адамдарда жок болуп атат окшойт, ошон үчүн результат калбай атат окшойт. Кимде кандай каршылыктар болот?
Мынакей мына жерден YouTube'дан, Instagram'dan жазылсаңар ушул вебинарлардын баардыгын киргизип турабыз. Киргизип ошол жактан да суроолоруңузду алсаңыздар болот. Кимде кандай каршылыктар болот? Болду, ушу каршылык жокпу? Аябай көп го бизде. Ойбой, кечиресиздер. Каршылыктар жок окшойт, жокпу? Мага лично суроолоруңуздар жокпу? Вебинар жаккан болсо, во деген эмелерди коебуз. Класстарды коебуз, лайктарды коебуз. Рахмат дейт. Сиздерге да рахмат. Рахмат баарыңыздарга. Кандай темаларды дагы сурап коеюн? Кандай темаларды уккуңуздар келет? Чоң рахмат. Чоң рахмат. Значит, бизде каршылыктар жок экен. Мы все, значит, скоро бриллиант болобуз. Каршылык жок болсо, или иштебей атабыз. Каршылык жок болсо, или иштебей атабыз. Скорее всего, иштебей атабыз. Болдубу? Суроолоруңуздар кандай тема боюнча вебинар уккуңуздар келип атса, жазыңыздар обязательно. Ошол темаларга байланыштуу вебинарларды өтөбүз. Бүгүн кеч саат Спасибо, Сайхаджи. Еще орусча өткүлө деп атат. Биздин орусча билбейбиз деп эле болушубузча орусчабызды төгүп өтөбүз. Кудай кааласа бир неделяда бир жолу. Бизде аябай көп сурануулар болуп атат. Кудайым буйрса ушул неделе өтөбүз. Бүгүн кеч саат 10-до обязательно вебинарга кириңиздер. Сиздер көп эле учурда мындай каршы болгондо силер жөн эле аны кылыңыздар да. Адамдардын историясын эле айкалп, мына мисалы үчүн мен айтып кеттим. Мимоза эже, Чачка эже, Уккан эже, Жумагүл, Алина, Бека, ушинтип эле айтып кетсеңиздер болот. Өзүм апам Махаббат, ушинтип эле ар жаштагы бир эркек, бир аял, бирөөнүн 5 баласы бар, ушул эле нерсени эмне карашып, план түзүү боюнча дагы айтабыз, Кудай кааласа. Это обязательно ал жөнүндө сон вебинар даярдалып атат. Чачка эже даярдап атат. Ошондой историялар менен эле өтүңүздөр да, историяларды эле айтабыз. Мындай болуп атат. Мына ушунча адамдар да болуп аткан болсо, почему сен да болбош керек? Автандилека, мисалы үчүн дагы мындай ойлогон экен да, Автандиле азыркы директор Салих кызы Айчүрөктүн спонсору, квалификация старшего директора. Ариф айында бир ийгиликке жетиш үчүн 10 жыл, 15 жыл убакыт керек деп. Жок. Автандилеканы иштегенине 1 жыл боло элек, уже старший директор квалификациясында. Адам чакыруу боюнча өтөбүз, саякаттар боюнча, сопровождение боюнча өтөбүз обязательно. Сопровождение боюнча өткөндө закрытый болот, код, пароль менен киресиңер, потому что башка командалар келип калышы мүмкүн. Адам чакыруу боюнча именно примерлер менен өтөбүз. Саякаттар боюнча дагы өтөбүз. Саякаттар боюнча силер эмеге барганда өтөйлү, Анталияга барганда, Анталияга кетип атышат. Болду, көп сүйлөп таштадым. Баарыңыздарга чоң рахмат. Эртең менен мен менен вебинарга келгениңиздер үчүн, силерди деп мен эрте туруп слайд даярдап, боенуп, чоң рахмат. Бүгүн кеч саат 10-до либо мен өтөм, либо Мимоза өтөт. Баарыңыздарга чоң рахмат. Силерди жакшы көрөм. Обязательно отзывдарды жазыңыздар чаттарга. Анан ошол чаттардан отзывдарыңарды скриншот кылып лидерский отчетко киргизип коюңуз да, лидерский чатка. Баарыңыздарга чоң рахмат. Сиздер менен Барат Өмүркан болду.